Sabak. Саламатсыңарбы, балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Мекен таануу сабагына керектүү окуу куралдарыңарды даярдаган болсоңор, ыңгайлуу отуруп, сабакка жакшылап көңүл бургула. Балдар, сабакты баштаардан мурун өтүлгөн темалар боюнча кайталап кетели. Жер жүзүндө канча материк бар? Ойлоноңуз. 4 вариант берилген. Кайсы жооп туура? Ова, В вариант туура. Жер жүзүндө 6 материк бар. Кийинки суроого көңүл бургула. Эң чоң материк кайсы? Ова, А варианты туура. Эң чоң материк Евразия. Эле сабак. Бүгүн сабакта дүйнөнүн бир бөлүгү болгон Азия жөнүндө билесиңер. Билгендериңерди талдап, салыштырып, жыйынтык чыгарып, кайра айтып бере аласыңар. Балдар, силер Азия деген сөз эмнени түшүндүрөрүн билесиңерби? Азия деген сөз чыгыш дегенди түшүндүрөт. Евразия материгинин курамына кирүүчү жер шаарынын бир бөлүгү. Азия менен Европанын кургактагы чек аралары, Урал тоолору, Эмба жана Маңгыч дарыялары аркылуу өтөт. Балдар, Азиянын калкы өтө көп. Жер бетиндеги калктын жарымы ушул материкте жашайт. Азия бардык кургак жердин 3-тен 1 бөлүгүн ээлейт. Азиянын аянтынын 4-тен 3 бөлүгүн тоо жана бөксө тоолор ээлегени менен анда ири түздүктөр да, деңиз деңгээлинен төмөн жаткан ойдуңдар да бар. Азия бүткүл кургак жердин эң бийик бөлүгү. Анын борборунда Тибет тайпак тоосу жайгашкан. Анын түштүк жак четинде жер шарындагы эң бийик тоо Гималай орун алган. Азиянын эң түштүк чекити жер шарынын түндүк жана түштүк 2,5 шарга бөлүүчү шарттуу сызык экваторго жакын жайгашкан. Ал эми түндүк чекити түндүк муз океанынын жээгинде. Азиянын түндүгү тундрада жылдын көп мезгилинде кар жатат. Бурганак ойнойт. Муздак шамал тынымсыз согуп турат. Уюл жаркыроосу мүнөздүү. Материктин өтө көп бөлүгүн ийне жалбырактуу чытырман токой, тайга, жарым чөлдөр менен чөлдөр ээлейт. Балдар, борбордук Азияны курчап турган бийик тоолор түндүктөн соккон муздак шамалдан Азиянын түштүгүн тосуп турат. Анын түштүк жээктеринде жылуу Индия океаны чулгап жатат. Бул жер абдан ысык болгондуктан кыш болбойт. Көп жерине жыл бою жамгыр жаагандыктан чытырман токою дайыма көк жашыл болуп турат. Ал жунгли деп аталат. Азиянын чыгышы Тынч океанга барып такалат. Бул жерде жанар тоодон пайда болгон аралдар көп. Терең ойдуңдар бар. Мисалы, Марианна ойдуңунун эң терең жери 11 километр. Азиянын чыгыш жээгинде жана аралдарында көп учурда жер титиреп, жанар тоо атылып турат. Океанда өтө коркунучтуу катуу бороон, тайфун пайда болуп, ал
тоодой толкундарды үйрүп чыгарат. Тайфун кургак жерде укмуштуудай ылдамдыкта жүргөндүктөн жолундагынын баарын шыпырып, нөфөрлөгөн жамгыр жаадырат. Азияда жыл бою суусу мол дарыялар көп. Жер шарындагы эң чоң көл Каспий. Дүйнөдөгү эң терең көл Байкал да мына ушул жерде. Азиядагы суулар негизинен тоо мөңгүлөрүнүн эришинен башталат. Верхоянск жана Оймякан аймагында түндүк жарым шардагы эң суук жер суктун уюлу бар. Түштүгүндө болсо Гималайга жакын жерде жер шарынын эң нымдуу жери Чарапунжи жайгашкан. Бул жерде жамгыр өтө көп жаайт. Эгер жыл бою жааган жамгырды чогултса, ал 4 кабат үйдү жайпап кетмек. Азия көп мезгилге чейин табышмактуу, сырдуу болуп келген. Ал европалык саякатчыларды өтө кызыктырган. Эле сабак. Балдар, Кытай саякатчысы Чжан Цян Тянь-Шандын бийик тоолорун ашып келген. Ал тоо этектериндеги өрөөндөрдүн кооздугуна аябай суктанган. Кытайга кайтып келгенде алган таасирлерин айтып берген. Ошондон кийин соодагерлер Азияга каттай баштады. Улуу Жибек жолунун башталышы ушуга негизделген. Гербендер биздин өлкөнүн аймагынан Ош, Бишкек шаарлары аркылуу Ысык көлдүн түштүгүн жээктеп өтүшкөн. Улуу Жибек жолу азыркы Жибек жолу көчөсүнүн нугу менен өткөн. Аз кезиккен кооз буюмдардын баасы дайыма жогору. Фарфор, жибек, таттуулар, кагаз, мылтыктын дарысы кымбат товарлар деп эсептелген. Европалыктар буларды жасай албай, Азиядан ташып келчү. Соодагерлер өмүрүн тоекелге салса да, байлык аларды бул ишинен ажырата алган эмес. Алар аябай байып кетишкен. Балдар, Кытайга биринчи жолу Европадан ким келген? Ооба, Марко Поло Кытайга барган биринчи европалык адам. Кытайдан кагаз акчаны көрүп аябай таң калган. Европада мындай акча жок болчу. Темир акча колдонушкан. Ошондой саякаты жөнүндө ал китеп жазган. Ал китепте Кыргызстандын жаратылышы жөнүндө да жазылган. Балдар, саякатка чыгуу оңой олтоң иш болгон эмес. Саякат көпкө созулуп, коркунучтуу болгон. Саякатчылар уурулар менен каракчылардан коргонуу үчүн куралчан күзөтчүлөрдү жалдашкан. Улуу Жибек жолу кумдуу ысык чөл аркылуу өткөн. Андан Тянь-Шан жана Памирдин муз каптаган ээн тоолоруна келген. Аптап менен суук, үрөө учурган бороон саякатчыларды дайым коштоп жүргөн. Эми балдар, Улуу Жибек жолу жөнүндө да бир аз маалымат алалы. Улуу Жибек жолунун узундугу 12800 чакырым. Соода мамилелери менен катар эле бул жол аркылуу элдердин маданий байланыштары да чыңдалган. Бири-бирин таанып билишкен. Кыргызстандын аймагы Улуу Жибек жолунун маанилүү бөлүгүн түзүп турган. Гербендердин эс алуусун, коопсуздугун камсыз кылуу максатында атайын гербен сарайлар курулган. Алардын бири Караханилер доорна таандык
белгилүү ташрават тарыхый архитектуралык эстелиги. Ал 15-кылымга таандык гербен сарай. Бишкектен 520 километр, Нарындан 125, ал эми Атбашы айылынан 90 километр аралыкта жайгашкан. Гербен сарай жонулган таштардан ылайга олтургузуп тургузулган имарат. Анын маңдай жагы чыгыш тарапка каратылып, чарчы формада курулган. Имараттын бийиктиги 20 метрдей, тик бурчтуу формадагы 31 бөлмөдөн турат. Бөлмөлөр төбөсүндөгү көзөнөктөр аркылуу жарык менен камсыздалган. Бөлмөлөрдүн төбөлөрү да арка сыяктуу жарым шар формасында жабылган. Балдар, силер өз алдыңарча жогорудагы аталган маалыматтарыңарды пайдаланып, төмөнкү таблицаны толтургула. Эгерде дагы кошумча маалымат алгыңар келсе, өз алдыңарча ар кандай энциклопедиялардан керектүү маалыматтарды алсаңар болот. Эле сабак. Балдар, бүгүн сабакта биз Азия, ойдун, уюл жаркыроосу, жунгли, тайфун деген өзөктүү сөздөрдү билдик. Бул сөздөрдү дептериңерге жазып алгыла. Бүгүн сабакта дүйнөнүн бир бөлүгү болгон Азия жөнүндө, анын жаратылыш өзгөчөлүгүн, Азияга келген саякатчылар, алардын саякатынын максатын, темага тиешелүү өзөктүү сөздөрдү билдиңер. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна жетти. Эмки сабакта жолугушканча саламатта болгула.